Ассаламу алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, кымбаттуу кыргызстандыктар, саламатсыздарбы? Мен сиздерге бул чыгарылышта Ордолуу Ош шаарында жайгашкан Курманбек Мамакеев аттындагы санатория боюнча маалымат берем. Бул чыгарылышта биз санаториянын бардык шарттары менен сиздерди тааныштырабыз. Дарылоо курсу кандай, тамак ашы кандай, негизи ичинде шарттары кандай, сиздер чыгарылышты күзөтүп туруңуздар. Мен санаторияга кирип баратам. Эфирде Максут Маккамоğlu. Урматтуу көрүүчүлөр, мен санаториянын ичине кирип келип, могул жерге машинамды парковка кылдым. Бул жерде атайын стоянкасы бар экен. Сиздерге бул чыгарылышта толук санатория боюнча маалымат алып берем. Мен жанында ушул жерде иштеген Жылдыз эже медсестра айым отурат. Суроолорго, сиздерди кызыктырган суроолорго ушул Жылдыз эжеден сиздерге жооп алып берем. Кандайсыз эже? Жакшы. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Жакшы. Бул Мамакеев шаардан кыйла эле алыс экен, Бул чеке жерде абасы таза. Абасы таза, жакшы жер, Атагы чыккан Акбуура деген дарыянын жээгинде жайгашкан. Атагы чыккан Акбуура дарыясынын жээгинде жайгашкан Мамакеев санаториясы мына ушул. Урматтуу туугандар, көрүүчүлөр, бул жакта келип дарыланып жаткандар, эс алып жаткандар, бул жерде атайын скамейкаларды, орундуктарды орнотуп коюптур. Жылдыз эже бул кандай корпус болуп калат? Бул лечебный корпус. Бул лечебный корпус, Бул жакта дарылоо курсу жүрүп турат, Дарылоо бөлүмү. Бул жатакана. Бул жагы жатакана. Жатаканасы 4 кабат экен, Жакшы. Биз ушул биринчи ушул эмесине кирип көрөлү, Жылдыз эже. Ушул жатаканасына карай кирип баратабыз. Чыгарылышты күзөтүп туруңуздар. Бисмиллахиррахманиррахим. Жакшы го жо бул жагы. Сонун кылып мынакей дорожкалар коюп туруп, дайын тазалап турабы? Күнүгө. Жылдыз эже бир келгенде жалпы канча орундук бар бул жерде эс алганга? Эс алганга орундугубуз көп. Мына 4 этажды болот. 4 этажды болот. Гостиницабыз бар, жатаканабыз. Мейманканаңыздар бар, Ашкананын үстүндө дагы кошумча салынган жатаканалар бар. Бул жер холл, зал экен, Чоң зал экен, мынакей караңыздар. Аябай сонун. Бул жагында туура ошо дарылоо бөлүмүнө карай өтүп кетет окшойт, Бул жагын биринчи көрүп чыгайлы. Анан сиздерге дарылоо бөлүмүн дагы көрсөтөм. Мынакей. Бул жакта регистратура. Биринчи келген адам ушул жерге кайрылат окшойт, Жылдыз эже. Кабыл алуу жер. Кабыл алуу жери. Ушул жерден жазылып, орундукту алып дарылана берет, Врачтар отурат. Врачтарга көрүнүп туруп, анан дарылоосун баштай берет. Бул жерден демек врачтарга көрүнүп, диагностикасын көрүп туруп, андан кийин дарылоо курсун баштай берет, Жакшы. Мынакей. Жагы жатакана. Бул жагында жатаканасын караңыздар. Чоң экен 1 2 3 4 комната бар окшойт, Жок, 2 комната мына. Бул 2 комната. Бул экөөсү санузел болуп калат. Санузел, бир жагы туалет, бир жагы душ. Мынакей. Ичинде элдер бар жокпу азыр? Көрсөк болобу? Мынакей караңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, бул жагында санузел бар экен, душ бар экен. Аябай сонун кылып жасап койгон. Бул жагында болсо эс алуучулардын бөлмөсү. Эс алып атышат. Жакшынакай, ремонту жакшы. Көңүлүңүздөр ачылат келгенде эле. Бул тарапта дагы бир бөлмө, элдер бар үчүн кээ бир бөлмөнү ачпайбын. Бул жагында болсо санузел. Демек бул жерде 2 комната бар. Бул жагы деле ошондой окшойт, Бул жагы да ошондой жатакана. Биринчи кабатта мен байкашымча бир 10-15 жатакана бар окшойт, Бул жагы намазкана. Бул жагы намазканабы? Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, атайын намазканадагын кылып коюптур бул жакта. Намазды окуганга, 5 убак намазды окуп, азыркы учурда ороз убактысында тарайык намазында окуганга мүмкүнчүлүк бар. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр. Экинчи кабатындагы сиздерге көрсөтөйлү. Жалпы канча медайым, врач канча иштейт, Жылдыз эже бул жерде? 30дай врачтар бар, Демек ак халатчандар бир 30дай киши иштейт экен бул жакта. Бул жерде шахмат ойнойт окшойт, Мынакей, караңдар.
Бул кандай? Тамактанганга. Бул жерде фито бар деп кой, жана дары, чөп дарылардан бүт жасап ошондой чай беришет. Лечениеден кийин чаркап кеткенде ушул жерде. Жакшы. Демек эс алуучу жай, чөп дарылар менен дарылана турган, ушул жерде отуруп эс алып, фито бар деп айтышты. Мынакей. Бул жагы дарылоо бөлүмү, Ооба, дарылоо бөлүмү. Дарылоо бөлүмүнө биротоло силерге көрсөтүп кетейли. Кедровый бочка. Мынакей, караңыздар, жакшыраак кылып жазып коюптур, кефадровый бочка дейт. Бул жерде парилка бар окшойт, да? Могул жактабы? Мынакей, элдер бар окшойт, да? Бул жагында караңыздар, атайын ошо парилкасы бар, фильтровый бочка. Бул аябай ден соолукка өтө жакшы. Бул жерде гидротерапия, сүлүк менен дарылоо бөлүмү, жакшы. Мынакей, караңыздар, дайым ушундай сонун кылып тазалап турат экен. Кирет, бул кандай болуп калат жылдызы? Бул ылай менен, баткак менен дарылоо деп. Баткак менен дарылоо, жакшы, караңыздар. Ушундай сонун бул жагында да ушундай баткак менен дарылоо бар экен. Жакшы дарыланганга болот. Бул жагында ванна. Бул дагы атайын дарылоо үчүн болсо керек, Ооба, ванна. Мынакей, караңыздар. Бул жагында да ванна бар. Бул жагында дагы 2, бул жагында 3, 4, 5 ванна бөлмөсү. Бул тарабы спорт залбы? Мынакей, караңыздар. Бул жакта спорт зал бар экен. Бул жагы кладовка окшойт, мынакей. Мага жакты жа, аябай өтө жакшы кылып условияны түзүп коюптур. Мынакей, спорт ойногонго убактыңдар кенен болгондо кенен спорт ойносоңдар болот. Бул жагы дагы бир бөлмө окшойт. Мынакей. Бул жактан туура барсак, сыртка карай чыгып барат экенбиз. Жылдызы айтып кетсеңиз, бул жерде эң негизги эмне ооруларды дарылайсыздар? Полиартрит деп коет, жана муун оорулар. Полиартрит, муун ооруга жакшы. Өкпөлөргө жакшы. Бүт мына бронхит. Биз экинчи кабатка карай көтөрүлүп баратабыз. Караңыздар, кафе менен сонун кылып жасап койгон. Ичи аябай таза, көңүл ачылат ушундай эс алган ыңгайлуу. Полиартрит, андан сырткары жана грыжаларды да дарыласа болобу? Грыжаларга болот. Көбүк ооруларды дарылайбыз. Бөйлөгөрү? Лимфодренаж. Бул жагы кандай болуп калат? Лимфодренаж дейт. Лимфодренаж. Киши барбы жокпу? Киши бар экен, Бул жакта дагы дарылоо жүрүп, бул кандай ден соолукка жакшы? Кан айланууга жакшы. Гемоглобин нормалдаштырып берет, Кан айланууга жакшы. Кан айланууга жакшы. Элди көрсөтпөй эле коелу. Мынакей, караңыздар. Сонун аппарат менен бул жерде кан айланууга жакшы, аябай сонун дарылоо жолу экен. Мынакей, силерге көрсөтүп кетейин, лимфодренаж дейт. Мына варикозго жакшы, уйкуга жакшы. Экранды пауза кылып кенен окуп түшүнүп алсаңыздар болот экен. Варикозго, уйкуга аябай жакшы экен. Утоплениега жакшы, жана стрессовый ситуация дейт. И усталык ног деп атат. Бессонница, отечность, тяжелые спортивные тренировки. Шулардын баарына бул көп нерсеге жакшы. Көп нерсеге жакшы, демек кымбат аппарат менен дарылайсыздар, Бул жагында УЗИ бар окшойт, Мынакей, УЗИ бөлүмчөсү дагы бар. Караңыздар. Жалпы бул жагында аялдар үчүн гинекология бөлүмү бар экен. Караңыздар. Бул жакта дайым врач иштейт да, гинеколог өзүнчө. Бул жерде ингаляция. Ингаляция? Ингаляция. Ингаляция деп жазып коюптур. Мынакей. Жана тамак оорулары, бронхиттер. Дыхательный органдарга дарылоо курсу, дем алуу органдарына. Бул тарап кандай болуп калат? Электролечение дейт. Кирип көрсөк болобу сизде? Электролечение дейт. Мынакей, караңыздар, салмастарбы? Бул жерде эмне жагындай ток коюп туруп, массаждар болобу? Электрофорез менен, дарылар менен коюлат бул жерде. Дарылар менен электрофорез. Муун ооруларга бүт дарылар кетет. Давлениеси барларга ар кимдин өзүнүн дарылары менен коюлат. Жакшы.
Мынакей караңыздар, аябай сонун электрофорез, муун ооруларга бүт ден соолукка аябай пайдалуу экен. Ошол жерине ар кандай дарылар менен кете турган. Бул турганда стоматология бар экен, тиш ооругандарга. Бул жакта атайын лаборатория. Лазер. Магнитотерапия дейт. Бул тарабы лазер менен дарылоо болобу же? Мынакей лазер менен дарылоо жолунда силерге көрсөтүп кетейли. Аябай жакшы. Бул аппараттура бар экен, ушуну. Бул аппарат аябай кымбат келген аппарат, бирок немеси натыйжасы дагы өтө жакшы, пайдасы. Пайдасы дагы жакшы, Пайдасы аябай жакшы. Лазер бар, лазер ашказан, өттөргө, бүт эле көп ооруларга коюлат. Магнитотерапия, магнит дагы жана бут оорубу, кайыр ооруса коюлса, ушулар аябай жакшы таасир этет. Суставтарга, бут ооруга аябай жакшы, Панкреатит неме болобу. Бул жагында атайын орундукка жатып туруп дарыланса болот экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, аябай жакшы санатория. Сиздер санатория издеп жатсаңдар, ушул жер экениңдер. Зам главврач иглотерапия экен бул жагы. Бул жагы кандай болуп калат? Бул жак сандал, световая ванна. Световая ванна, мынакей. Бул жагы световая ванна дейт. Негизи ванна колдонгон бул ден соолукка өтө пайдалуу. Мындай орундукка жатып туруп, ушул световая ваннаны коёт экен. Бул кайсы ооруларга жакшы же? Жылдызы. Бул Саламатсыздарбы? жылуу процедураларга катарына кирет. Бул жанагы эле айткан ошо бүт муун оорулар, бел оорулар, дагы кайсы мына бронхит, иши давлениеси болбосо, анан жүрөк оорусу жок болсо, ушул лечениени алса болот. Жүрөк оорусу жок болсо, давление жок болсо, ушул леченияны алса болот. Караңдар, бул жерде биоэнергия массаж бар экен. Электр тогу менен дарылап массаж кыла турган бөлүм. Атайын, караңдар, аябай сонун. Бул жакта дарылоо курсу жүрүп жатат. Саламатсызбы же? Жакшы болуп жатабы пайдасы? Жакшы, ишиңизге ийгилик. Дарылоо жүрүп жатат экен. Силерге ал жагын көрсөтө албайм. Бирок ушул комнатага кирсеңиздер, биоэнергия массаж. Бул жерде дагы бир массаж бөлүм. Бул кол менен массаж кыла турган болсо керек, Жылдыз же? Кол менен. Укалоо бөлмөсү. Мынакей, укалоо бөлмөсү дагы. Аябай сонун кенен. Бир киргенде бир көп эле киши кирет окшойт бул жака. Мынакей, ушундай 3-4 иштейт. 3-4 иштейт, медайымдар, Мына ушундай кылып орундукка жаткырып укалоо кол менен аябай сонун кылып массаж кылат экен. Ар бир орундукту тосуп койгон. Жакшы. Жылдызы айтсаңыз, жалпы курс лечения канча күн болот сиздерде? 10 күн болот. Бир курс лечениясы. Бир курс лечениясы 10 күн болот, Мынакей. Келип жатсаңыздар, 10 күндө бир курс лечения, жанагы мен көрсөткөн бүт ошол массаждарды, физиотерапия бүт баарын ушул жерден аласыздар. Ден соолукка аябай пайдалуу. Биз сиздерге азыр ашкана тарабында көрсөтөбүз. Спорт залын сиздерге көрсөттүк. Азыр ашканасы кандай, тамак ашы кандай, сиздерге ал жагында көрсөтөбүз. Биз жанагы биринчи кабаттагы зал аркылуу ашкана тарапка кирип баратабыз. Сиздерге тамактануусун дагы сиздерге көрсөтөлү. Элдер көп аябай. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул жагында атайын колду жууганга атайын раковиналар коюп койгон. Мынакей сиздерге ашкана. Аябай жакшы экен же? Көп бир 100 киши батат го бир киргенде. Мынакей, бул жерге атайын антисептикалык каражаттарды коюп койгон. Ар бири коопсуздукту сактаса жакшы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, азыр тамактануу убактысы болуп калдыбы? Жакшы. Жылдызы негизинен биринчи завтракка кандай тамак, обедте кандай тамак бересиздер? Эртең менен молочный берилет. Эртең менен молочный берилет, Анан обедте первый, второй салаттары менен. Обедте биринчи, экинчи салаттары менен берилет. Ужинге
Анан кечиндеси аптеканы ачабы экен. кечиндеси анан сүйүк тамак берилет. Жеңил. Полник да берилеби? Полник сахарный диабеттерге кошумча тамактар берилет. Сахарный диабеттер үчүн полникте атайын кошумча тамактар берилет. Диагнозуна карап, кээде жылдызча диета кармашы да мүмкүн да келгендер, Ооба, анысына карап тамак берилет. Диетасына карап дагы тамактар берилет. Наке, урматтуу көрүүчүлөр, ашканасы дагы жакшы экен. Ашканадан чыгып эле ошол коридор менен келсеңдер, могул жакта жатакана деп жазып койгон. Бул тарапта түз эле жана сыртынан көрсөткөн 2-3 кабаттагы жатаканаларга киресиздер. Жатаканадагы ыңгайлуу кылып, жакшынакай кылып түзүп койгон. Бардык шарты бар экен негизинен. Биз ушул жерден сиздер сыртка карай чыгып баратабыз. Кайсы телеканал десем айтпадың. Кандай сака, эс алып жүрүңүз, маалымат берип коюңузчу биринтке. Келиңиз. Айтам анан сизге кайсы канал экенин. Келиңиз. Келиң. Эс алуу кандай болуп атат эке? Шалу өтө жакшы болуп атат. Кайсы тараптан келдиңиз? Мен Нокат шаарынан келдим. Нокаттан келдиңиз, 10 күнгө жаттыңыз. Күнгө жаттык, путевка менен жакшы дарылайт экен, медиктер жакшы экен. Массажды өз убагында кылышат экен. Барды убагында. Убагында тамак аш 3 маал берет экен. Жакшы эс алуу жакшы болуп атат. Медиктердин жылуу мамилеси барбы, жакшыбы? Мамилелери өтө жакшы экен. Жакшы күтүп алат, Тамак ашы кандай экен? Тамак аш 3 маал тамак берет экен, өтө жакшы. Шентип эс алып жүрөбүз. Рахмат, ушундай санаторияны ачып койгондуңузга. Жакшы ака, жакшы салыңыз. Эже кандайсыз? Жакшы кудайга. Жакшы, кайсы жерден келдиңиз? Мен мына эле Жапалактан, Карасу районунан. Жапалакта, Карасу районунан, Эс алуу кандай болуп атат эже? Эс алуу жакшы, кудайга. Массаждары жактыбы? Массаждары, бул немелери, парафин, алиги гряздары, кедр-почка, бул адамга бардык керектүү физлечениялары бар экен. Физлечениялары. Убагы менен алып атабыз. 3 маал тамагы бар. Албетте первый, второй тамактарды беришет. Бул жердеги тейлөгөндөрдүн тейлөөсү жакшы, таза, жылуу. Ыраазычылык билдиресиз да? Ыраазычылык билдиребиз. Мындан ары дагы бизге окшогон адамдарды көп ошо дарылап, тейлеп, иштери илгери боло берсин. Рахмат. Жакшы. Мынаке урматтуу көрүүчүлөр, аябай жакшы дейт, күтүп алуу да жакшы дейт. Мынаке Жылдыз эже да айтып кетти. Бул жерде аябай сонун кылып күтүп алат. Салам алейкум, кандайсыз ака? Салам. Сиз кайерден келдиңиз? Biz Arvan rayonundan geldik. Араванданбы? Жакшы эс алып атасызбы? Yaxşı es alatабыз. Нормальный, yaxşı. Лечениясы жакшыбы? Лечениясы hem жақты. Жактыбы сизге? Тамақтары, тазалықтары, hamma yo'l жақты. Тазалыктары, полиартритке, муун ооруга жакшы дейт, негизи. Уже 5 күндө таасирин сезди. 5 күндө уже таасирин сездиңиз, а? Лечение Жакшы экен да. жақсы. Мынаке. Biz довольныймыз. Довольны, Жакшы. Рахмат сиздерге, жакшы салыңыздар. Мынаке урматтуу көрүүчүлөр, биз сиздерге билеки эс алып жаткандардан маалымат алып бердик. Аябай жакшы. Биз жатаканадан дарылоо курс бөлүмдөрүнөн чыгып сыртка чыктык. Сиздерге сырткы аянтын да көрсөтүп кетейин. Мынаке караңыздар, аябай сонун арчалар тийип койгон, өтө салкын. Башында айтып кеткендей, эң таза аба дарыянын боюнда. Бул жерде жакшынакай гүлдөрдү тигип койгон, караңыздар. Мамакеев деп мурда айтса мен чын эле кызыгат элем, кандай жер экен. Бизде Ош, Баткен, Жалал Абад областынан бул жака көп келип эс алышат. Бишкек тараптан келгендер болот, Жылдызжа? Болот. Бишкек тараптан да келгендер болот, Казакстандан келишет. Чет өлкөдөн, Казакстандан. Мына жакында Өзбекстан менен дагы мамиле аябай жакшы болуп жатат. Өзбекстандан да келгендер болсо керек, Башта көп келишет эле. Мына жакын арадан бери, мына вирус неметен бери анча келбей калышты. Анан бир кече жакында Казакстандан келип эс алып кетишти. Казакстандан, Мынаке, урматтуу көрүүчүлөр, сиздер дагы ушул жерге келип эс алыңыздар. Кошуна мамлекетте дос туугандар болсо айтыңыздар, туризм багын өнүктүрөлүк. Ош шаарындагы ушул жайгашкан Мамакеев санаториясы дүйнө жүзүнө таанылса, бул биздин Кыргызстан үчүн дагы аябай жакшы. Бул кандай бөлүм болуп калат, Жылдызжа? Бул жер эс алуу жер. Бул жагында эс алуу жер, Бассейндер бар сиздерде? Бассейндер бар ал жакта, бирок азыр суу толуу элек. Бул жагында бассейндер бар, бирок азыр убактысы келе элек болгон үчүн суу толтуруп даярдай элексиздер, Мынаке.
Бул тарабында бассейн бар экен. Жакын арада мечит да бар окшойт, э? Жакшы. Эми Жылдыз эже айтыңызчы, бул 10 күндүк курс лечения баасы канча болуп калат? 10 күнүнө 1400дөн болгондо 14000 болот. Bir күнгө 1400 сомдон болгондо 10 күндүк курс лечения 14 күн болот, э? Мына мамлекет жумушташ дегендер профсоюздун путевкалары менен келишеби кээ бири? Ооба, путевка менен келишет. Алардын группасына карап ошол жактан акчасын айтышат. Группасына карап аларга бир аз арзаныраак болушу дагы мүмкүн, э? Ооба, бесплатный келгендер да болот. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, баасын уктуңуздар. Күнүнө 1400 сомдон деп айтты. Демек 10 күн лечение алып, 10 күн эс ала турган болсоңуздар, 14 000 сом акча кетет. Менимче баа аябай эле жакшы. Себеби көрдүңүздөр, аябай сонун массаждары бар экен, жакшы суулары бар экен, дарылоо курсу жакшы, медиктердин, медайымдардын, врачтардын мамилеси аябай жакшы, күтүп алуу да жакшы. Ошон үчүн ушул жерге келиңиздер. Бул жагы кандай болуп калат эже? Эс алуу жайбы? Ооба, эс алуу жер. Ошол 14 000 сырткары бизде жана массаж алгандарга кайсынчыл жерине калат, ошого карап туруп акча төлөнөт. Кээ бир массаждарга акча дагы төлөнөт, э? Ооба, акча төлөнөт. Массажга, жанагыдай кетирбучка, иглотерапия ошолорго акча төлөнөт. Жакшы. Аны кээ бири алса, кээ бири албаса да болот, э, демек, э? Ооба, ошо жана айткандай немесине, оорусуна карап, показаниясына карап врачтар айтып берет. Буну алсаңыз болот, бул болбойт деп. Ошого карап туруп, жакшы. дарылоо жүрөт. Уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр. Мен ушул жерден чыгарылышты жыйынтыктайм. Аябай жакшы жер экен, Курманбек Мамакеев санаториясы. Дагы бир жолу айтат элем, ушул жерге келиңиздер, эс алыңыздар. Баарыңыздар, эгер спа издеп келсеңиздер, спа болсун. Эс алган келсеңиздер, көңүлдүү эс алыңыздар. Жылдыз эже мага уруксат бересиң да? Ишиңиздерге ийгилик каалайм. Сизге дагы маалымат бергениңиз үчүн чоң рахмат. Рахмат. Жакшы туруңуздар, э? Сизге дагы.